Салам, достор, менин атым Элина. Мен россиялык кыргызмын. Мен азыр арбуздан мороженое жасайм. Мен арбузду биринчи блендерден өткүздүм. Достор, мен азыр кыргызча үйрөнүп жатам. Мени колдоп коюңуздар. Кечээ атам арбуз алып келди эле, жедик. Ошону ашканда мороженое кылдык. Азыр мороженое кылып жатам. Биринчи блендерден арбузду өткөздүм. Биринчи арбузга сливки коштум, анан сгущенный молоко. Ошолорду салып аралаштырдым блендерге. Достор, мен кыргызча сүйлөгөнүмдү түшүнүп жатасыңарбы? Түшүнсөңөр, комментарийди жазгыла. Эми бул формага куюп, морозильникке салып коем. Биз морозильнигибиз 8 сааттан даяр кылды. Сиз өзүңүз.